Такси, такси, Жалал Абад, Жалал Абад. Эки киши. Передача алам. Эй, малалды жакшылап карап тургула. Үйдөн чыкса телефон. Айтып коеюн, эй. Оно уй бизде болуп бала сала турган болсо, жайы менен апаң экөөң сайым айтып кой. Ассаламу алейкум. Кандай? Жалал Абад. Жалал Абад. Эки киши. Бир эле киши. Ой, Сал. Кыйыч. Менден башка да клиентиң барбы? Азыр эпин салганы кетти, келип калат тезде. Э, таксиде ушуну акмакчылыкка качан коесуңар? И, Отурсаңыз эле кетебиз деп салып аласыңар да, болду, кууп атасыңар да. Эртең сага кетти, тамак ичип чыксын. Кайра түшүп алам, айтып коеюн. Азыр Эптеп эле отургузса болду, анан кетишке. Түш, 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 түш. Не? Түш. Не болду? Эшикти ачып отурбайсыңбы го? Айтып койбойсуңбу? Постоянно ушинтип отуруп, эшик ичин ачыла турган болот. Айтып коюш керек. Кыйыч. Вот. Өзү айтпайт, анан кайра бирөөнү жаман. Кас! Жаман киши экен. Эй, аксакал. Эшикти акырын жабыш керек. Терезеден угулбай атат. Кыйыч. Эшикти акырын жабыш керек дейм. Бул деген Мерседес. Мындай холодильниктин эшигин жапкандай жаба. Үйдө холодильник барбы? Бар, бирок эшиги жок. Деген. Ha, бузулуп калган, балдар сарайга алып кирип буудай салгыч кылып коюп турат. Тура ташабайынчы эле. Аксакал, бул Мерседес. И, Мунун эшигин акырын жаап койсоң, чала жапсаңыз деле өзү соруп кетет. Койчу. Мынакей. Дүп. Сен пылесос минип алгансың го? Кыйыч. Дүп. Мерседес. О. Ушу машинанын аты Мерседес болуп калганбы? Болуп калбай эле, башынан эле Мерседес. Биз бул машинаны илгери Москвич иш 412 деп эле айдачубуз, зуулдатып эле. Мерседес. Эй, аксакал. Мурдундагы знакты көрбөй атасың. Эми сен ошол жерге Мерседестин темирин коюп алсаң эле, Мерседес болуп калабы? Анан Баягы күнү бир келесі болсо, Аудинин аркан кайнегине чоң кылып Ауди деп жазып алыптыр. Как будто аны бирөө Жигули деп аткансың. Сен эшек минип көчүгүнө ат деп жазып алсаң. И, атты оор айткан экен дейбизби? Ураган аксакал экенсиң. Эптеп клиент чогулта албай атсам, эмне кайра кайра Москвич экенин айтып атасыз. Эми кандай машина болгондун ичинде жыртык тешигиң бүтөт, анан муну аңырайтпа, муну жериң бүтөбөйсүң могу тешигиңи. Эми бир эки жолу таксовать этсем, магнитофон салам да. Моторуң көрүнүп аткан мына жерден. Экинчисини жаңа май урат экен, а? Эски шопур окшойсуз, а, билип койдуңуз. Э, илгери водовоз айдачу элем. Э, сузакта ачыга суу ташыйт элем. А, соопчулук иш кылган экенсиз. Жо, сатат элем. Сууну? Сатат элем сууну. Ичкенге. Флягин 4 сомдон сатат элем, ооба. Ичкенге суу сатсаң, анда ачылыктар жуунганда эмне болот? Бизде ачылыктарга жамгыр жааган күнү банный день. Чоңураак жамгыр жааганда эле чоңураак тамчыны издеп жөнөйбүз. Самсымынды көтөрүп, ошол жерде туруп эле жуунуп алабыз. Кайыңыз жакшы, тамаша экен окшойсуз. Ачыга каттаган таксисттер айтты эле го, ачыга жаңы баня салынды. Өзгөчө баня, андай баня жок. Чечине турган жери жоонун аркы өзүндө экен деп атпадыбы? Э, бир тың чыкмабыз салган. Биз айткан, элдикиндей кылып тегерегин дубал эле кылып койгон бала десек болбой. Жок, аксакал, биздики европейский болот деп. Жана капкара айнегиңерди эмне деп коесуңар? Затемненный. Затемненный айнек болот. Бул айнектин сыртынан ичи көрүнбөйт, ичинен сырты көрүнөт деп жүрүп курду эле. Терезени коюп атканда усталар мас болуп калып, тескерисине коюп койду. И, Ичинен карасаң, эчтеке көрүнбөйт. Сыртын ачсаң эле, баары жок көрүнүп калат экен. Аны да остановканын жанына салган экен. Күнү түнү остановкадан эл кетпейт го чиркин. Айрыкча аялдар түшкөн күнү автобус келсе да чыкпайт го. Кийинки рейс менен кетебиз дешип. Муну сериалды аягына чыгарып коелу деп отурушат ошол жерде. Башкы ролдо мектептин директору эжеке экен деп ошол. Көңүлдүү жашап аткан экен анда. Бул машинаң ордунан жүрөбү? Жүрөт, эмне жүрөт? Же. Таксовать этсем, жүрөт да. Же ноокаттык туугандар айтмакчы, артынан итериш керекпи? Туасыз. Итерпей эле жүрөт. Койбой эле, ноокатка барсаң, таксилер бирин бири итерип эле көчөдө жүрөт ошол жерде. Бирин бири итергенин көргөн жокмун, бирок келген клиенттерге итертип атканын көрдүм. Ооба. Келин, аксакал, итерип коюң, ордунан жүрбөй атат деп ошол жерде. Бизде түртүп коюң депчи эле. Билбейм, башкача сүйлөйт экен өзү. Мен деле тиги Баткенге таксовать этип барып калсам, кызыктай сүйлөшөт экен. Мынтип отурсам, бирөө келди. Көрсө, ылдый кетсең, түшүп алайын деген же ала кетпейсиң деген башкача айтат экен да. Эмне деп? Эңкейсең, имип алайын дедим эле дейт. Түшүнбөй калдым. Отурсам эле келди эле: «Аке, эңкейбейт белеңиз?» — деди. Өзү ылдый кетесиң деген сөз экен да, эңкей. Түшүнбөй калдым. А эңкейсиң эмне кыласың десең, мына үчөөсүн эмне кылам деди. Эми айда, балам, айда. Отура бербей, эртерээк Эми азыр жерге бир баралы. клиент келе калсын, аксакал. Э. Клиент келе калсын азыр, лестница салгыла кетти. Эми сен бир клиент келиши мен суукта тоңуп элем эми ушул жерде. Эми бензинге тыйын керек. Айдачы, ошо бир адамдын акчасын мен эле берейинчи. Бересизби? Айда, мен эле берем. Май, аксакал, жанар отурганда айтпайсызбы? Тоңдур. Эч ким деле жок болчу. Тоңдуруп өлтүрөсүң. Айда. Терезеден колун салып ал. Эмне, өлүп баратасың? Караңгыда карачы. Салам алейкум. Көрбөс, очкисин чечип кой. Кандайсыз? Жакшы. Жалал аткабы? Ага. Ала кетесиң. Давай, падай. Сүдүрөп кетмек беле, ала кетет. Ала кетет. Суроосу эле кызы. Э, балам, эмне, арткы эшигиң ачык беле? Аксакал. Арткы эшигиң жок болчу. Базарга торпок салып келем. Машинени жумгалдыктардан алгансың го. Кочкорго мал ташыйт. Жап эшикти, шамал кирип атат. Өзү ала келген эшик го. Эшик жок десең, жаап атат. Жап. Шамал кирип атат, жакшылап жап. Түптен. Эки эшик ала келди. Э, сүйлөшүп баралы. Айда, балам. Эй, мындай адам менен сүйлөшүп түшүнбөсөң, атаң башына сүйлөшөсүң. Ушу караңгыда мындай очки таккан ушу келесиң эле көрдүм мен. Негизи, балам, ким кайсыл жумушта иштесе, тилеги, ниети ошого жараша болот деп коет. Мыного мусулманчылыкта жакшы сөз бар. Эртең менен үйдөн чыгып атканда бисмилла рахмани рахим деп жакшы тилек кылсаң, Кудай Таала ошону кабыл кылат дейт. Туура. Мыногу гаилер үйдөн чыгып атып тилек кылат экен: бисмилла рахмани рахим, э, Кудайдан болуп бир Тажикстанга бензин алып кеткан бир эки КамАЗды кармап алсам экен деп. Атагы Бабанов менен Атамбаевдин болбой калса экен деп. Анан мына доктурлар чыгат экен. Булардын да тилеги чатак экен. Булар эртең менен чыгып атып: бисмилла рахмани рахим, э, Кудайдан болуп бүгүн бир үч аппендицит менен бир эки язва келип калса экен деп тилейт экен. Эң эле жакшы тилек мына артисттердики экен деп койдум. Артисттер үйдөн чыкканда минтип тилек кылат экен да: бисмилла рахмани рахим, э, Кудайдан болуп бүгүн бирөө жарым кыз чыгарып, уул үйлөп, үйүнө, уулуна той кылып аткан болсо экен, илайым, бирөөнүн жакшылыгы, тою болуп аткан болсо экен, ошол тойго барып кызмат кылайын дейт экен. Туура. Жакшы тилек. Элде жакшылык болсун. Элде болсун дейт экен. Окшойт. Кайдан билесиң? Жаман көп жолу тойдон көрүп калдым окшойт. Туура айтасың. Жакшы балдар окшойт ошолорчу. Ошонун арасында жана Борончу деген жакшы деп элдер айтышат. Борончунубу? А кандай бала экенин билбейм. Борончу тойго барса, аны бешинчи, алтынчы класстын балдары уруп, телефонун алып коет. Классташ экен деп эле айтпа. Ата энеси кой дебейби? Кызмат кылганы келген бала талап. Жакшы. Борончуну билбейм, мага жана Тынар деген бала жагат аябай. Өзү да мындай кашы көзү кара болуп, мындай көзгө сүйкүм бала го, жылдыздуу бала. Садаган кезде. Ага жакпайт. Я. Ага жакпайт. Кыргызга окшошпос да. Канында бирден бар го. Бирок кыргызда жакшы сөз бар. Курама темир курч болот деп коет. Ошо курч болот да. Көз тийбесин байкушка. Ошо кыргыздар жаман курчтардан кыйналып атат да. Бала. Ошол узак жолдо сүйлөшүп барган жакшы. Балам, А? мал жүктөсөң деле бул малга чейин мөөрөш керек эле. Мынау өлүп калбады аркада. Келе атабы? Мен унутуп калыптырмын муну. Дем алып атат. Мен менен кара жергер очкимди кылып өзүм деле. Аксакал, мен өзү жалгыз келатканда караңгыда карачыктангандар албайм. Неге? Эми опасный да, өзгөчө ушундайларды байкабайм да, алып алсаң, бир аз жүргөндөн кийин эле бычагын суруп чыгып эле экек болуп калышат. Бүгүн сиз отурганыңыздан эми коем. Жалгыз болбогондон кийин алып алып атпаймынбы. Андайлар көп анда. Карашкы таңган ушул эле болуп калыптыр. Сүйлөңүз, Аскар. Я, балам, мунун түсү жаман, ошолордон окшойт. Ошолордон окшойт, карагын эле билем. Мен жакшы карай албай койдум. Көзүм жетпей калды. Ошолордон экен. Окшош экен. Байлап койбойм. Тиге, биз Аксакал экөөбүз өзүбүзчө сүйлөшүп, тамашалашып эле, Аксакал, э? Ооба. Неме? Анын үстүнө адам кичине караганда алжып калат. Ошо алжып калат да. Корккондон эч айтпай эле отуруп алып. Кыйч дүп. Айдай берейинби? Японский машина болчу. Токтот. Болду. Неме, мен таксовать этпейм эле, жөн эле мындай кетип аткам, аксакал. Эй. Маңгыраш болбой ала бериңиз. Сиз просто мага жактыңыз, келди, келди. Холодильниктин эшигин жапкандай же үйдө холодильник барбы? Бар, бирок эшиги жок. Неге? Бузулуп калган, балдар сарайга алып кирип буудай салгыч кылып коюп турат. Тура ташабайынчы эле. Аксакал, бул Мерседес. Мунун эшигин акырын жаап койсоң, чала жапсаңыз деле өзү соруп кетет. Койчу. Мынакей. Дүп. Сен пылесос минип алгансың го. Кыйч. Дүп. Мерседес. Ушу машинанын аты Мерседес болуп калганбы? Болуп калбай эле башынан эле Мерседес. Биз бул машинаны илгери Москвич иш 412 деп эле айдачубуз, зуулдатып эле. Мерседес. Аксакал. Мурдундагы знакты көрбөй атасың. Эми сен ошол жерге Мерседестин темирин коюп алсаң эле Мерседес болуп калабы? Анан эмне? Баягы күнү бир келесі болсо, Аудинин аркаңкы айнегине чоң кылып Ауди деп жазып алыптыр. Как будто аны бирөө Жигули деп аткансың. Сен эшек минип көчүгүнө ат деп жазып алсаң. И аттуу бар айткан экен дейбизби? Ураган аксакал экенсиң. Эптеп клиент чогулта албай атсам, эмне, кайра кайра «Москвич» экенин айтып атасың. Эми кандай машина болгондо, кичине жыртык тешигиң бүтөт, анан муну аңырайтпа, мына жериң бүтөбөйсүң, мына тешигиңи. Эми бир эки жолу таксовать этсем, магнитофон салам да. Моторуң көрүнөт го мына жерден. Экинчиси жаңа май урат экен, а? Эски шопур окшойсуз, а, билип койдуңуз. Э, илгери водовоз айдачу элем. Э, сузакта ачыга суу ташыйт элем. А, соопчулук иш кылган экенсиз. Жо, сатат элем. Сууну? Сатат элем суу. Ичкенге. Флягин 4 сомдон сатат элем, ооба. Ичкен. Суроосу эле кыза. Э, балам, эмне, арткы эшигиң ачык беле? Аксакал. Арткы эшигиң жок болчу. Базарга торпок салып келем. Машинени жумгандыктардан алгансың ба? Кочкорго мал ташыйм. Жак, эшикти, шамал кирип атат. Дөп. Өз ала келген эшик го. Эшик жок десең, жаап атат. Жабы. Шамал кирип атат, жакшылап жап. Дүптен. Эки эшик ала келди. Э, сүйлөшүп калалы. Айда, балам. Эй, мындай адам менен сүйлөшүп түшүнбөсөң, атаң башына сүйлөшөсүң. Ушу караңгыда мындай очки таккан ушу келесиң эле көрдүм мен. Негизи, балам, ким кайсыл жумушта иштесе, тилеги, ниети ошого жараша болот деп коет. И мунуго мусулманчылыкта жакшы сөз бар. Эртең менен үйдөн чыгып атканда «Бисмилла рахмани рахим» деп жакшы тилек кылсаң, Кудай Таала ошону кабыл кылат дейт. Туура. Мунугу ГАИлер үйдөн чыгып атып тилек кылат экен: «Бисмилла рахмани рахим, э, Кудайдан болуп, бир Тажикстанга бензин алып кеткан бир эки КамАЗды кармап алсам экен» деп. Атагы Бабанов менен Атамбаевдин болбой калса экен деп. Анан мына доктурлар чыгат экен. Булардын да тилеги чатак экен. Булар эртең менен чыгып атып: «Бисмилла рахмани рахим, э, Кудайдан болуп, бүгүн бир үч аппендицит менен бир эки язва келип калса экен» деп тилейт экен. Эңге суу сатсаң, анда ачылыктар жуунганда эмне болот? Бизде ачылыктарга жамгыр жааган күнү банный день. Чоңураак жамгыр жааганда эле чоңураак тамчыны издеп жөнөйбүз. Самсымынды көтөрүп, ошол жерде туруп эле жуунуп алабыз. Кайыңыз жакшы, тамашакер окшойсуз. Ачыга каттаган таксисттер айтты эле го, ачыга жаңы баня салынды. Өзгөчө баня, андай баня жок. Чечине турган жери жоонун аркы өйүсүндө экен деп атпадыбы. Э, бир тың чыкмабыз салган. Биз айткан элдикиндей кылып, тегерегин дубал эле кылып койгон бала десек болбой. Жок, аксакал, биздики европейский болот деп. Жана капкара айнегиңерди эмне деп коесуңар? Затемненный. Затемненный айнек болот. Бул айнектин сыртынан ичи көрүнбөйт, ичинен сырты көрүнөт деп жүрүп курду эле. Терезени коюп атканда усталар мас болуп калып, тескерисинен коюп койду. Ичинен карасаң, эчтеке көрүнбөйт. Сыртын ачсаң эле, баары жок көрүнүп калат экен. Аны да остановканын жанына салган экен. Күнү түнү остановкадан эл кетпейт го, чиркин. Айрыкча аялдар түшкөн күнү автобус келсе да чыкпайт го. Кийинки рейс менен кетебиз дешип. Муну сериалды аягына чыгарып коелу деп отурушат ошол жерде. Башкы ролдо мектептин директору эжеке экен деп ошол. Көңүлдүү жашап аткан экен анда. Бул машинаң ордунан жүрөбү? Жүрөт, эмнеге жүрөт? Таксовать этсем, жүрөт да. Же ноокаттык туугандар айтмакчы, артынан итериш керекпи? Такси, такси, Жалал Абад, Жалал Абад. Эки киши. Передача алам. Эй, малалды жакшылап карап тургула. Үйдөн чыкса телефон. Айтып коеюн, эй, конок үй бизде болуп палас ала турган болсо, жайы менен апаң экөөң сайым айтып кой. Ассаламу алейкум. Кандай? Жалал Абад. Жалал Абад. Эки киши. Бир эле киши. Ой, Сал. Кыйын. Менден башка да клиентиң барбы? Азыр этин салганы кетти, келип калат тезде. Э, таксиде ушуну акмакчылыкка качан коесуңар? И, Отурсаңыз эле кетебиз деп салып аласыңар да, болду, кууруп атасыңар да. Этин сага кетти, тамак ичип чыксын. Кайра түшүп алам, айтып коеюн. Азыр Эптеп эле отургузса болду, анан кетиши. Түш, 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 түш. Не? Түш. Не болду? Эшикти ачып отурбайсыңбы? Айтып койбойсуңбу? Постоянно ушинтип отуруп, эшик ичин ачыла турган болот. Айтып коюш керек. Кыйыч. Вот. Айтпайт, анан кайра бирөөнү жаман. Кас! Жаман көрүшөт экен. Эй, аксакал. Эшикти акырын жабыш керек. Терезеден угулбай атат. Кыйыч. Эшикти акырын жабыш керек дейм. Бул деген Мерседес. Мындай. Итерпей эле жүрөт. Койбой эле, оокатка барсаң, таксилер бирин бири итерип эле көчөдө жүрөт ошол жерде. Бирин бири итергенин көргөн жокмун, бирок келген клиенттерге итертип атканын көрдүм. Ооба. Келген аксакал, итерип коюң, ортоңон жүрбөй атат деп ошол жерде. Бизде түртүп коюңдарчы эле. Билбейм, башкача сүйлөйт экен өзү. Мен деле тиги Баткенге таксовать этип берип барып калсам, кызыктай сүйлөшөт экен. Мынтип отурсам, бирөө келди. Көрсө, ылдый кетсең түшүп алайын деген же ала кетпейсиң деген башкача айтат экен да. Не деп? Эңкейсең, имип алайын дегим келет. Түшүнбөй калдым. Отурсам эле келди эле: «Аке, эңкейбейт белеңиз?» — деди. Өзү ылдый кетесиң деген сөз экен да, эңкей. Түшүнбөй калдым. А эңкейсиң эмне кыласың десең, мына үчөөсүндөн алам деди. Эми айда, балам, айда. Отура бербей, эртерээк Эми азыр жерге баралы. Клиент келе калсын, аксакал. Э, Клиент келе калсын азыр, элинисе салгыла кетти. Эми сен бир клиент келгенче мен суукта тоңуп элем эми ушул жерде. Эми бензинге тыйын керек. Айдачы, ошо бир адамдын акчасын мен эле берейинчи. Бересизби? Айда, мен эле берем. Ай, аксакал, жанар отурганда айтпайсызбы? Тоңдур. Эч ким деле жок болчу. Тоңдуруп өлтүрөсүң. Айда. Терезеден колун салып ал. Не, өлүп баратасың? Караңгыда карачы. Салам алейкум. Көрбөс, очкисин чечип кой. Кандайсыз? Жакшы. Жалал Абадкабы? Ага. Ала кетесиң. Давай, падай. Сүдүрөп кетмек белең, ала кетет. Ала.